Анан жолдошум характери жакшы эле, бирок өтө эле шалпыйган, оозудагы ашын бирөөгө жедирип эле отурат. Кичине шустрыйраак болуң десем, тамаша айткандай күлөт. Жашагым келбейт десем, ыйламсырайт. Эмне кылышымды билбей калдым. Күн ылыса, балдарымды алып качып кетсем болобу? Ла илаха иллаллах. Кудай ушундай жакшы күйөө берсе, мынаны кара. Кээ бирлер, тооба кылдым, только ушу башына уруп турса, башкача да. Ар кимге ар нерсе жакпайт да. Бирөө урат дейт, бирөө ушундай жоош мындай дейт. Эми эркектер деле, аялдар деле баардыгы бирдей эмес да. Алла Таала нике гайып дейт, ылайыктап туруп баш коштуруп коет өзү. Ошон үчүн, альхамдулилля, жоош экен сиз, шустрый экенсиз, кудайга шүгүр. Ысык суук экөө чогуу болсо, жакшы болот да. Акырын алып кете бергиле турмушту, шүгүр кылып, альхамдулилля, ушундай берип турго деп Алла Таалам деп. Кокустан ойлобой, ошондо мына ушул аял үчүн айтып атам да. Бул ойлобой, эгерде катыгыраак бирөө шустрый келип калса, айтат эле. Ар аялдар менен сүйлөшөт, кыздар менен кат жазышат, мени карабайт, анан тигинтет, мындай кылат, мындай кылат деп. Жок, ошон үчүн карагыла, Алла Таалам мага ушул күйөөнү берди, ушуга шүгүр кылайын деш керек. Кандай болгондо да Алла Тааланын ыраазычылыгычы. А мындай балдарды алып кетип калып, кетип калайын, андай мындай жакшы эмес ал. Андай болбош керек, иншалла. Наоборот, альхамдулилля, эгерде колуңуздан келеби, колдоп, машалла, турмушту куруп, жакшынакай балдарды чогуу тарбиялап, мейли жоошураак, наркы табиятынан. Эми табиятты ата эне жаратпайт да, о төрөйт, бирок кулк мүнөзүн да кошо төрөбөйт да. Ар кимдики ар кандай да. Ошон үчүн, иншалла, мындай жерлерде, туугандар, андай кылбаш керек. Наоборот, үй бүлөнү сактап алыш керек. Жоош экен, Алла Таалам ыраазы болсун, бирок анча мынча эми мынаны кылсаңыз, мына кылсаңыз деп жөлөк болуп, жардам берип, жылуу сөз менен. Балдарды, күн ылыса, балдарымды алып качып кетем деген вообще ниет болбосун. Аллага жакпаган амал. Ушундайда бир ушундайга, башка бирөөгө ушундай жолугасыңар, өмүр бою арманда калып кетесиң. Андай болбош керек. Шүгүрсүздүктүн жазасы жаман да. Ошон үчүн, иншалла, баарына шүгүр кылың, таксыр. Алла Таалам кандай сизге жубай берсе, кандай сизге күйөө берсе, кандай ата эне берсе, кандай бала чака берсе, шүгүр кылыңыз. Алланын бергени бул.